Жогорку кеңештин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталды. Анда бир сессиянын ичинде Жогорку кеңештин жыйналыштарында жүйөлүү себепсиз 10 күн үзгүлтүксүз келбей койсо мандатынан ажыратуу демилгеленди. Аталган мыйзам долбоорун Гүлшат Асылбаева, Бактыбек Турусбеков, Бакыт Төрөбаев, Улан Примов баштаган 42 депутат демилгелеп, коомдук талкууга койгон. Долбоорун абдан колдойм. Бул мыйзам Ola turgan mıyzameler dahi keçirek çıkıp kaldı. Sebebi bu deputatlar al yerge bu kıla turgan işe oturgan yok. Eldin soru talağını atkarış için, elke gerekli mıyzamları kavgalar için bari oturuyorlar. Anan alardan 10 günlük emez, bir günlük o yerde yok oluşu eldin kızılığına teşkil ediyor. Бул мыйзамдарды жаңы конституцияга дал келтирүү жана Жогорку кеңештин депутаттарынын ишинин негизги принциптерин, кепилдиктерин, ошондой эле анын негизги укуктарын, милдеттерин аныктаган жоболорун өркүндөтүү максатында иштелип чыкканы жазылат. Анда Жогорку кеңештин депутаттары партиялык тизме боюнча жана бир мандаттуу шайлоо округунан шайланары белгиленип, жаш курагы 25ке чейин жогорулаган. Эми бул депутаттардын баягы бүгүнкү өздөрүнө мыйзам чыгарышып атпайбы? Жеңилдиктер. 10 күн келбесе андан кийин иш чара колдонуу. Бул эмне деген маскарачылык. Bir күн калса канчалаган мыйзамдар артка кетет. Канчалаган токтомдор, чечимдер аткарылбай калат. Булардын ушу мезгилге чейин кнопка басып бири-бирине келиши деле бизге зыян болду. 10 күн эмес, 10 күн деген канча сүрө калды. Ана көрө bir күн кечиксе, ошондой бир чара колдонобуз десем, анда башка кеп болду. Ошондой эле бул мыйзам долбоору коомчулукта колдоого алынууда. Тургундардын пикиринде депутаттар элдин кызыкчылыгы үчүн жумуштагы жоопкерчилигин сезе билиши керек дешет. Ажыратсындар, ишке келбесе эмне эшикте кылуучу болор. Келбеген депутаттардын мандатын алыш керек. Элдин жүгүнүшүн жалып көтөрүп аткандан кийин жумушуна убагында барсын. Ашылтып айтпасын. Конечно, жоопкерчиликти караш керек да. Эл менен болгондон элдер деле, депутаттар деле баары чогуу болуп иштеш керек. Учурда иштеп жаткан мыйзамда мандатын артка чакыртуу каралган эмес. Ал эми бир сессиянын ичинде 30 же андан көп жолу жыйынга катышпаса депутаттык укугунан ажыратылат. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.